Азуу бышык да. Пайгамбарыбыз эмне үчүн айтат? Ушундай менин сүннөтүмдү жана менин халифаларымдын сүннөтүн, хулафай рашидиндердин сүннөтүн азуу тишиңер менен бекем кармагыла деп, кой бербей бекем кармагыла деп. Кимдикин? Менин сүннөтүм жана хулафай рашидин, менен кийинки келген, туура жол тапкан, пайгамбарыбыздын өзүнүн түздөн түз тарбиясын алгандар: Абу Бакр, Умар, Усман, Али разиаллаху анхум. Ушулардын сүннөтүн бекем кармагыла дейт. Ушул хадистен пайгамбарыбыз айтат, алардын кылганы да сүннөт экен да. Абу Бакырдын кылган иши сүннөт, Умардын кылган иши сүннөт, Алинин кылган, Усмандын кылган иши сүннөт. Алинин кылган иши эмне экен? Сүннөт, туугандар. 20 рекет таравих намаз бар го, Хазірет Умар разиаллаху анху, иә, ошо сүннөт. Витр важипти, машалла, жамаат менен окуган. Булардын витр важип окулбайт эле да.